Өлкөбүздө 100 ашык ар улуттун өкүлдөрү ынтымак, ырааскерчиликте, коюн колтук алышып, кыз беришип, келин алышып, тынчтыкта доор сүрүп келишүүдө. Ушуга байланыштуу өнүккөн башка бардык мамлекеттерде эле Кыргызстанда да Кыргызстан элдеринин ассамблеясы Кыргызстан элдеринин биринчи курултайында 11 улуттук маданий борборлордун демилгеси менен 1994 жылы 22 январда түзүлгөн. Ош шаарында жашап эмгектенген ар улуттун өкүлдөрүн башын бириктирген Open House иш чарасы өттү. Тажикстандык Мургаб районунан көчүп келген этникалык кыргыздардын көчүп келгенине 6 жыл болду. Ага карабастан этникалык кыргыздар өздөрүнүн каада салтын тамак ашында сактап калышкан. Биз Мургаб районунун азыр сиздерге ушул маанилүү салтанаттын коноктору менен тааныштырып коюуга. Анан биз илгерки өзүбүздүн салт-санааларыбызды жоготпой сактап келатабыз. Мына илгерки кыргыздардын ата энебиз, ата бабаларыбыз сактап келген кийимдери, ошо сакталып келген ошолордун деген ойдо илгерки кыргыздардын кийген формалары, мына менин үстүмдөгү форма улуттук кызыл ай коргунун тайынын жасаган тайынымдын апам сактап анан мен жоготпой сактап келатам. Мына башымдагы форма Ал эми татар башкыр маданий борбору Ош шаарында эң көп иш-чараларды өткөргөндүгү менен айырмаланып келет. Алар достук ынтымакты даңазалаган иш-чараларды уюштурушат. Ежегодно в июне месяце у нас проходит Сабантуй. Но сейчас мы вот с Ферганой начали общаться, съездили к ним, они хотят к нам приехать. На следующий год очень много мероприятий будет совместно с Узбекистаном и нами. Центрик очень активный у нас, Галиакберова, Танзиля, Дадабаева, Салимак. Очень много людей, которых принимают участие. Вот выпечка у нас на столе. Здесь вот наши куклы, вот это вот башкирский сапог. Это со Стерлитамака приезжали к нам гости и специально привезли нам на память вот башкирский. Башкирский с киргизским очень схожи. Вот посмотрите, и юрты у них такие же, и орнамент такой же. Кыргызстан элдеринин ассамблеясынын негизги максаттары жана милдеттери болуп, бардык этностордун үрп-адаттарын, салттарын, тилин, маданиятын өнүктүрүү, маданиятты интеграциялоо, улуттар аралык мамилелерди сабырсыздыктын жана карама-каршылыктардын алдын алуу, демократиялык мамлекетти курууда жарандык активдүүлүктү жана жаштарды патриоттук духта тарбиялоо болуп саналат. Кыргыз мамлекетинде, кыргыз өлкөбүздө 100 ашык улуттун өкүлү бар. Ошолордун 30 жакын улуттун өкүлү биздин ошо Ош шаары, ошо областында жашайт. Биз эми негизги биздин максат ошо этностор аралык Ош областы, Ош шаарында жашаган улуттар этностор аралык мамилени чыңдоо, бекемдөө, ынтымакчылыкка чакыруу дегендей ушундай максатта иштеп келебиз. Иш чараны Кызыл Ай коомунун Ош областындагы өкүлчүлүгү уюштурду. Анда Ак Бата клубунун шайыр апалары сөз олонтуп ырырдап, андан кийин ар улуттун өкүлдөрүнүн улуттук кийимдеринин көргөзмөсү орун алды. Ушундай жыл сайын этностор аралыгында болгон достуктуу маданиятты чыңдоо максатында ушундай дружба народов деген иш чараларды өткөрүп келе жатабыз. Бул бизге бири бирибизге болгон мамилелерди чындайт, бири бирибизге болгон достукту чындоого жардам берет. Иш чарада немец, корей, татар, башкыр, орус, өзбек, түрк, кыргыздын улуттук тамак аштарын көргөзмөсү көрсөтүлдү. Иш чаранын алкагында кайрымдуулук акциясы орун алып, андан түшкөн каражат муктаж адамдарга жумшалат. Гүлжан Ажыматова, Муслимбек Ахметжанов, Ош шаары.